Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен, Кызыл Кыштак жергесинен ушул сиздер көрүп турган таза дончак породасындагы Ростовдон келген өспүрүм сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай таза дончак издеген тааныштарга видеону бөлүшүп кетебиз. Жашы канча, бою канча, бир канча керектүү суроолорду ээсинен алып беребиз, туугандар. Анда эмесе, Денис, сага качан келди, кандай болгон, боюн, жашын кылып маалыматын айтып берсек. Ассалому алейкум. Ростовдон келди. Келгенине 5 күн болду, кудай кааласа. Августка кунан болот, кудай кааласа. Августка кунан болот, а? Жүрөсүн деп кармалбаган. Таза дончак деп келди. Өзү дончак экени, бирок мен бир көргөндө эле окшоштурдум. Азыр дончак деп атасың, анан дончак экени өзү формасынан деле бирок билинип турат. Жаныбар. Келгенине бир жума болду, а? Ооба. Мындай жетелеп караганга кандай экен эми, жаңы эле колго кармалды да. Жаңы кармадык да, келип жаңы кармадык. Минилбеди бирок, а? Жок. Эми эле салып, эми көндү. Жашы, кудай кааласа, 2 жаш болот экен, а? Бою канча чыгып калат? 1,60 өйдөрөөк болсо керек. 1,60тан өйдөрөөк, а? Ооба. Окей. Келе кашкабак, көкүрөк. Баары жакшы. Азыр эки ооба булардан, а? Ооба, эки дончак чыгат. Алейкум ассалам. Кандай, досум, жакшысың, жүрөсүң? Эки дончак чыгат. Окей, бирөө ошондо атактуу белгилүү Смайл болмон гана турат. Так. Мунун боюн канча дедик? 1,60 өйдө чыгат чамалап, тартпадык. 60тан өйдө бирок, а? Так, булардын дагы кандай немелери бар? Маалыматтарын эми тегиз эле айттык окшойт, а? Мындай таза дончакпы же дагы аралашкан жерлери? Жок, таза дончактар келди бизге. Биз алып келдик бияктан. Сүйлөшүп алдырдыңар, а? Ооба, ошо досум алып келди өзү. Баасын анан айтабыз, а? Наркын дагы бир айлантып тартып коелубу? Баасын айтып коелу, бөлөк бөлөк деген. Жакында эле 270 деп атам. Мунуку, а? Ооба. Жакыны 270 000 сом, таза дончак. Мынакей, формалары көрүнүп турат, жаныбар. Секирет го жаныбар. Кичине жетелеп коебузбу же ары бери бастырып? Мынакей. Болот досум. Ана өтө курч болгудай да ушунусу. Кудай кааласа. Өтө чыйрак нерсе. Ушундай экен, а? Шериктерин алып келип, ак жүрөбүз деги. Эртерээк келди эле. Досум алып келип. Ошо Курспу? Ошо портретти алып келдик да биз. Кунак болгону үйүнөн Жакшы. келдик. Эми ону тартпайлы, а? Ооба, наркыны. Алмаштырып стоп кылып турайын, а? Бул экөө окшош экен да, нокто эле бөлөкчө экен да. Кутунда оносу бар. Агы бар экен, а? Ооба, бунун кутунда агы бар, онусунда жок. Наркыныкында деле бар экен го, оң жак буту ак экен анын. Мунун сол жак буту ак экен, а? Ал өтө курч экен, э. Реакция өтө күчтүү экен. Булар өтө жүрөк келет экен, өз жүрөкү сонун болуп. Жүрөк калды, 16 болуп. Өтө жүрөк жанар, азыр эле. Азыр эле жакшы. Мынакей. Ама. Экөөнүн бою бирдей эле окшойт, а? Бул 60ка чамалап айтса керек, 60тын нарак береги да. Муну 60 плюс береги. Мунун бирок келелери жакшы экен мына, көкүрөктөрү. Ооба. Мунун акчасын 250 дедик. 250, а? Эми экөөнүн маалыматы бирдей эле да, эми боюнда эле кичине разница болбосо. Окей. Мунун баасын канча дедің? 250 миң мунун. 250 миң сом, а? Ооба. Жол бар. Доставкалар бар Кыргызстан боюнча. Болду. Келишип калсак салып беребиз, кудай кааласа. Болду, базарың берсин. Мынакей, өтө жеңил курч. Шабылдаган. Ростовдон келген өспүрүмдөр, эгер жакса, ээсинин номери экранда болот. Ээсине дагы чалып, байланышып, соодалашып алсаңар болот. Машалла, машалла, мынакей, жакшы экен. Экөө тең биринен эмес, бири жакшы экен. Болду, базарыңа берсин, Денис, жакшы сатып ал. Жакшы, куймак туякта, көрдүң, куймак туяк. Туяктары, а? Туяктар тик тик мындай. Жакшы экен, туяктары жакшы экен, жаныбар. Мынакей, көкүрөк, баштуу, мындай сындуу, жакшы экен. Экөөнү тең. Майли, базарыңа берсин, Денис, жакшы сатып ал. Эгер биз себеп болуп, кимдир бирөөгө насип болуп турган болсо, ат барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын.